Бүгүнкү биздин боло турган көнүгүүлөр кол жана бут булчуңдары менен бирге белге иштөө. Андыктан биз дем алабыз, демди түшүрөбүз. Бир мурдубуз менен дем алабыз, оозубуз менен чыгарабыз. Эки колду бийик көтөрүп, бири бирине биргизип созулабыз. Бир, эки, үч, төрт. Топтон бийик турабыз. Бир, эки, үч, төрт. Демди чыгарабыз. Кайрадан дем алабыз. Кийинки боло турган көнүгүүлөр оң жана сол жактагы жамбаш булчуңдарына иштейбиз. Созулабыз. Бир. Сол колго алмаштырып, сол жакка созулабыз. Бир. Жана ошондой эле бел булчуңдарын иштеш үчүн алдыга созулабыз. Бир. Бул жерде тизени түз кармаш керек, белибизди да түз кармап, колду жакшы созушубуз. Эки, төрт. Созулган боюнча калабыз, санайбыз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Кийинки көнүгүү ушул эле көнүгүүнү олтуруп, тизебизге олтуруп, андан кийин жасайбыз. Бут булчуңдарына жана кол булчуңдарына иштейбиз. Топту көтөргөндө бийик турабыз. Бир. Топту түшүргөндө олтурабыз. Топту бийик көтөрүп, тизебизге отуруп турабыз. Азыр кол булчуңдарына иштейбиз. Оң жака. Бир, төрт. Дагы төрт жолу. Оң колго жана сол колго төрттөн иштешибиз зарыл. Топту көтөрүп кармап турабыз. Жерге түшүрөбүз. Топ менен бирге ийилчектик аркага барабыз. Топту кармап 8ге чейин санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Топту коебуз, дем алабыз. Ушул убакытта бутка отурбашыбыз керек. Санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ордубуздан жакшылап туруп, бут булчуңдарына иштейбиз. Бул жакты карап, топту бутка коебуз. Эки колубузду жамбашка түшүрөбүз. Топ менен бирге бутубузду тартып, колду бийик көтөрөбүз. Колду бийик көтөргөн боюнча токтоп турабыз. 1, 2, 3, 4. Кийинки көнүгүү буттун ички бөлүгүнө иштейбиз. Үч. Дагы бир жолу. Төрт. Колду созобуз. 8ге чейин санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бопту алдыга алып келебиз. Кийинки жакка бутту алмаштырабыз. Бутубузду коебуз. Бул жакты карап турабыз. Бутту өзүбүзгө тартканда колду бийик көтөрөбүз. Бир, бут булчуңдары менен кол булчуңдарына бир убакытта иштейбиз. Белди түз кармап, колду бийик көтөрүп, тизени бүгүп турабыз. 8ге чейин санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Колду жакшылап түшүрөбүз. Демди алып, демди чыгарып, бут жамбаш ички жана сырткы бөлүкчөлөрдү иштейбиз. Азыр оң жакка көбүрөөк мыктап отурабыз. 1. 3. Дагы бир жолу. 4. Колду алдыга созобуз. Бел булчуңу менен кол булчуңдарын түздөп, дем алабыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бүгүнкү болгон көнүгүүлөр сиздердин бут, кол жана бел булчуңдарына пайдалуу көнүгүүлөр. Буну үй шартында жасап туруңуздар.